Урандылардын алдында аман калган ар бир наристе өз жакындарын издеп жаткандардын үмүт шамын жандырууда. Бирок адамдарды тирүү табуу ыктымалдыгы барган сайын азайып барат. Бул кичинекей кызды куткаруучулар 150 сааттан кийин гана таап, куткарып алды. Учурда абалы туруктуу. Kahraman Maraş'ta 13 yaşar özpürüm totu kuşu menen çoğu kutkarıldı. Al bir neçe saattar boyu kanat doosun korgop koyu berbey jatkan. Бул ымыркай 20 күндүк гана. Ал жер титирөөдөн 60 сааттан кийин аман эсен табылды. Анын колунда апасынын тутам чачы калган. Сириялык ымыркай урандылардын алдында төрөлдү. Апасы бир туугандарынын баары наут болгон. Наристе киндиги кесилбеген боюнча 3 сааттай жаткан. Ал эми бул 5 эгиз бир туугандар 2 жашын майрамдап жаткан тасма. Бул тасма үй бүлөнүн акыркы көз илмеми болуп калды. Зилзалада 5 эмдин бирөө гана тирүү калган. Сириялык кичинекей кыз 17 саат бою инисин урандылар арасында колу менен коргоп жаткан. Кичинекей Мухаммед 45 сааттан кийин куткарылды. Аны алып чыгаар алдында куткаруучулар суу берип жатышты. Эмне болду деп сурап жаткан бул бөбөк апааттын экинчи күнү табылган. Bir tanem, tut elim bakayım bir daha tutmuştun ya. Aferin sana. Ya arkadaşlar çalışamıyoruz ki. Aferin benim güzelime. Ben senin yanındayım ayrılmayacağım tamam mı? Бөбөктөрдүн жүрөк эзген сөздөрү дагы интернет желесинде чилдей тарады. Куткарылган балдардын бири эртең окууга барам десе, дагы бирөө суу ичесиңби деген суроого мен али текшерүүдөн өтө элекмин деп жооп берген. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков Алатоо 24. Çok seviyorum de. Hepinizi çok seviyorum. Ben çok iyiyim, beni merak etmeyin.